Бүгүн өлкө башчысы коопсуздук кеңештин жыйынын өткөрдү. Негизги тема өлкөдөгү коррупцияга каршы натыйжалуу күрөш жүргүзүү болду. Сооронбай Жээнбеков учурда коррупция менен күрөшүүчү органдардын баары коррупциялык илдеттен өздөрү арыла албай жатканын айтты. Бүгүн сот, прокуратура, күч жана коопсуздук органдарын иши каралат. Булар коррупция менен күрөшө турган органдар. Тилекке каршы коррупция менен күрөшө турган мамлекеттик структуралар өздөрү коррупцияга малынып, өз милдеттерин толук кандуу аткарбай жатат. Президент коррупция, уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүүдө реформанын тармактын ишинде көлөкө түшүргөн кызматкерлер мыкты кадрлардын ишине түрткү болбой жатканын айтты. Кызматкерлер өзүнүн өмүрүн тәуекелге салып, күнү түнү кылмышкерлерди кармап келет. Аны ким чыгарат кайрадан? Кайрадан ошол эле өзүнүн кесиптештери чыгарат. Ошол прокуратура сот чыгарат. Эртең ошол кылмышкерлер кайра чыгып атса, жанына кайра 5 күндөн кийин учурашып атса, 10 күндөн учурашып атса, анан кайсы операциялык кызматкерлерге сүйүү болот? Энтузиазм болот. Кайсы кызматкер ошону көрүп тургандан кийин мамлекет үчүн иштеп берейин деп аракет кылып кызыгат. Ал операциялык кызматкер дагы ошону көрүп туруп алда бузула баштайт. Ошо кылмышкерлерди ошол ордунан жеринен бошото баштайт. Президент жумушсуздук жана коррупция көйгөйлөрүн өзгөчө түйшөлткөн маселе деп атады. Өлкө башчысы укук коргоо органдары майда кылмыштар менен гана күрөшүп, чоң кылмыштар көз жазымда калып жатканын белгиледи. Мамлекеттин өзөгү болгон сот органдарында, прокуратура, финансы полициясында, улуттук коопсуздук комитетинде жана ички иштер органдарында коррупция дооланганы өтө кооптуу. Чоң кылмыштар ачылбай, майда кылмыштарга да көңүл бурулуп, бийликтин жогорку эшелондорунда тургандар кол тийбес болуп калды деген кабарлар менин дарагыма келип жатат. Президент коррупциялык жагдайлар, баңгизатына каршы күрөшүүдөгү натыйжасыз жумуштар өлкөнүн эл аралык кадыр баркына шек келтирип жатканын белгиледи. Баңгизаттарды көзөмөлдөө кызматын ички иштер министрлигине өткөрүп берип, күчөткөнүбүзгө карабай, бул багытта иш начарлап кетти. Укук коргоо органдары 2016 жылы 166 килограмм героин кармалды десе, өткөн жылы болгону 101 килограмм героин кармалды деп маалымат беришти. Мындай начар жумуш негизги себеби укук коргоо органдары коррупцияга барып такалат. Бул фактылар биздин Кыргызстандын эл аралык аброюна шек келтирип жатат. Президент укук коргоо жана көзөмөл органындагы коррупциядан биринчи кезекте өз бизнесин таза жүргүзүп, мамлекеттик бюджетке салыктарды төлөп жаткан ишкерлер жапа чегип жатканына токтолду. Ишкерлерге ушундай таза конкуренция түшүп бермейинче биздин мамлекетте өнүгүү болбойт. Схемалар жок кылмайынча, биз бизнесмендерге жардам бермейинче, бизнесмендерди колдомоюнча, алар жок кылбастан, колдомоюнча бизге инвестиция келбейт. Таза бизнес өнүкпөйт. Ким өнүгөт? Ошо коррупцияны колдогон колхозу бар, орус сетка крышасы бар деп ошол өнүгөт. Башка таза бизнес конкуренцияга албайт. Өлкө башчысынын маалыматына ылайык, бардык укук коргоо органдарындагы козголгон кылмыш иштеринин сотко чейин жеткени 30% да жетпейт. Ал эми көпчүлүк учурда нааразычылыктар соттордун чечимдерине карата айтылат. Президент соттордун ишине мыйзамдуу чара көрүлө турганын жашырган жок. Мени эшелеген, эл үмүт менен эшелеген. Мага элдик бийликти ишке ашырганда эл өзү уруксат берген. Бирок мыйзамды бузбай, мыйзам чегинде чараларды көрөбүз, ойлобогула. Боло берет деп андай болбойт. Ар бир чечимдерди мына көзөмөлгө ала баштайбыз. Бул маселеге мына өзүм кийлигишим буюрса. Сооронбай Жээнбеков сөзүн жыйынтыктап жатып, бардык укук коргоо сот органдарына акыркы мүмкүнчүлүк берилип жатканын белгиледи. Өлкө башчысы кыска убакытта тармактар иретке келтирилбесе кескин чараларга бара турганын айтты. Урматтуу катышуучулар, коррупцияга малынгандарга өз элинин, мамлекетинин ишинин кызыксызын, кесиптештерин саткандар деп мамиле кылуу керек. Буларды саткындар деп мамиле кылуу керек. Эл душманы деп мамиле кылуу керек. Коррупционерлерди. Булар биздин арабызда жүрө албай турган биз ушундай шарт түшүшүбүз керек. Коопсуздук кеңешинин жыйынында укук коргоо, прокуратура, сот органдарында иштеген кызматкерлердин киреше чыгаршаларын иликтөө боюнча чечимдин долбоору кабыл алынды.